Саламатсыздарбы, урматтуу биздин видео сабактын катышуучулары! Мен Мадалиев Асылбек, Санарип академиясынан. Бүгүнкү видео сабагыбызда биз YouTube канал аркылуу кантип түз эфирлерди уюштурса болот, ошол жөнүндө маалымат беребиз. Буга чейин мен бир топ түз эфирлерди YouTubeда ийгиликтүү ишке ашырдым жана тажрыйба топтодум. Эми ошол менен сиздер менен бөлүшөм. Анда биринчи кезекте Санарип академиясы YouTube каналына кошулуп алабыз. Бул жерде караңыз, бул жерден YouTube каналыбыздын настройкалары, андан кийин бул жерден плюсту бассак, «Добавить видео», «Начать трансляция» деген бар. Бул жерде биз биринчиден видео кошобуз, а экинчиде функцияда биз түз эфирлерди уюштурабыз. Бизге болсо экинчи функция керек, «Начать трансляцию». Андан кийин бул жерде түз эфирибиздин аталышын жазабыз: Санарип академия. Андан кийинки функциясы — түз эфирге доступ берүү, кимдер түз эфирди көрө алат. Открытый доступ кылсак, биздин YouTube каналдан катталуучулар жана YouTubeту колдонуучулар баары көрө алышат. А эгер экинчидеги функциясынан кирсек, «Доступ по ссылке» кылсак, анда түз эфирдин ссылкасы кимде болсо, кимге бөлүшсөңүз, ошолор гана көрө алат. Биз болсо ошо экинчи функцияны кылып көрөбүз. А үчүнчү ограниченный доступ, бул болсо электрондук почтасы аркылуу гана доступ бересиз. Сиздин түз эфириңизди ошол электрондук почтасы менен доступ алган адам гана көрө алат. Биз болсо «Доступ по ссылке» кылабыз. Андан кийинки функция — «Запланировать трансляцию». Бул алдын ала түз эфирди пландаштыруу. Эгер бул функцияны колдонсок, бүгүн 12-май, биз болсо 3 күндөн кийин, 15-май күнү саат 15:20да түз эфир кылабыз деп түз эфирди создать кылсак, анда биздин YouTube каналга алдын ала анонс жарыя болот жана ушул катталуучуларга алдын ала 3 күндөн кийин YouTubeда трансляция болот, түз эфир болот деп маалымат кетет. Ошондуктан биз ал функцияны колдонбойбуз. Биз азыр түз эфир кылып, азыркы убакта практикадан өтөбүз. Андыктан видеону жакшылап көрүп, үйрөнүп колдонсоңуз болот. Бул өтө жакшы функция. Андан кийин контент. Бул жерде «Видео для детей», «Видео не для детей». Бул жашы чоңдор үчүн деп белгилеп койсок туура болот, себеби жашы кичинекейлер, менин оюмча, түз эфирлерге анча деле катышпайт. Андан кийин жаш курагы. Андан кийин болсо биз бул жерден «Далеени» басабыз. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде менин сүрөтүм чыкты. Жана бул сүрөт эмне үчүн? Сүрөткө автоматтык түрдө тартылды. Бул биздин видео түз эфирибиздин анонсу. Эгер сиз кааласаңыз, бул түз эфирди сиз башка Фотошопто жасалган жакшы обложка менен өзгөртүп койсоңуз болот. Андан кийин бул жерде караңыз, «Начать эфир». Анда эфирди баштайбыз. Мына, караңыз, биздин эфирибиз башталып жатат, запуск болуп атат. Бул жерде сизге оң тараптан комментарийлер көрүнөт. Мына, бул жерде кызыл жазуу, кызыл түстөгү «Эфир» деген. Бул биз азыркы учурда эфирдебиз, мындайча айтканда, биз түз эфирдебиз азыр. Мына, 10 секунд болду түз эфир башталганына. Андан сырткары бул жерде канча адам көрүп атканы көрүнөт сизге. Азыр, албетте, көрүүчүлөр жок. Эгер сиз микрофонуңузду үнүн ушул жерден көрө аласыз, түз эфирдин суроо, комментарийлерин бул жерден окуй аласыз. Андан сырткары бул жерден сиз биздин достубуз, азыр «Доступ по ссылке» кылдык, демек, сиз ушул ссылканы кимге жөнөтсөңүз же болбосо Одноклассник, Твиттер, Фейсбуктан бөлүшсөңүз, ушул ссылканы баскан адам гана сиздин түз эфириңизди көрө алат, башка эч ким көрө албайт. Азыр биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары биздин түз эфирди көрө албайт. Андан кийин бул жерден түз эфирди жыйынтыктайбыз. Бул жерде караңыз, канча адам көргөнү тууралуу да маалымат берет. Бир адам көрдү, бул өзүбүз. Мөөнөтү канча болду? 1 минутта 27 секунд. Андан кийин болсо катталуучулар түз эфирден кийин биздин YouTube каналга. Ошолор жөнүндө маалымат берет. Андыктан бул видео сиздерге пайдалуу болсо, сөзсүз түрдө биздин YouTube каналга катталып коюңуз. Кийинки сабагыбызда биз YouTubeтун монетизациясы, YouTubeтан кантип реклама аркылуу акча тапса болот, ошолор жөнүндө маалымат беребиз. Анда Санарип академиясынын YouTube каналына катталып, досторуңуз менен бул видеону бөлүшүңүз жана кийинки сабакта көрүшкөнчө жакшы калыңыз.